азыр болсо китеп дүйнөсүнө саякатка чыкмакчыбыз. Атахан Кожоголов бизге китептер жөнүндө кызыктуу маалыматтар менен бөлүшөт. Батыш менен чыгыштын алдыңкы мамлекеттеринде ири китепканалар салынып, китеп сүйүүчүлөрдүн катары арбын. Маалымат технологиясы өркүндөп жаткан убакта бул жакшы көрүнүш. Атактуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов жазгандай, адамзат канча өмүр кечирсе, китеп да ага ак кызмат кыла берет. Китеп окуй турган билим тармагында, маданият тармагында эмгектенгендердин акчасы китепке жете турган эмес. Ал эми китеп окубай тургандардын акчасы көп, алар бияка басып да кербейт, ишчилер жок да. Анан бир ушундай парадокс болот да. Китеп окуйун дегендердин акчасы бул китеп алганга жарабайт. А китеп окубай тургандардын акчасы аш таш эмне кылаарын билбейт, бирок алардын китеп менен иши жок да. Анан бир келе жатат го, заман оңолуп келе жаткан соода да. Китеп тууралуу кызыктуу маалыматтарга токтолсок, Агата Кристи дүйнөдөгү эң таанымал жазуучу. Анын детективдери дүйнөнүн 44 тилине которулуп, жалпы нускасы 2 миллиардка жетүүдө. Статистикага таянсак, китеп сатып алгандардын басымдуу бөлүгү 45 жаштан өйдө, ошол жаштагылар эле 50% китептерди сатып алышат. Китеп сатып алууда аял заты лидерликте турат. Атактуу адамдарда өз өмүр баянын жазышууда анын алдыңкы сабында эң көп узун өмүр баян Уинстон Черчиллге таандык. Ал 22 томдон турат. Ал эми салмагы боюнча биринчи орунда географиялык атлас турат. Китеп дүйнөсүндө эң кичине китептер да жок эмес. Дүйнөдө 12 кичине кашык баткан кичинекей китептер да бар. Мини китептерге Франциянын конституциясы, Курани Карим, англис сөздүгү кирет. Эң кызыктуусу, бир жумада китеп сүйүүчүлөр 6,5 саат китеп окушат. Көпчүлүгү 18 барага окугандан кийин чарчайт же кызыкчылыгын жоготот. Бир үч байбичени билем. Үчөө үч жактан балдардын алдыга салып алып, келип алып, үйүмдө китеби 1000ден ашык дегендер бар. Анан бирок анын баарын окуп бүттүм. Баягы жазуучулар жок, баягыдай китеп жок деп ушул жерден балдары келип, бышылдап, чуркап келип, китептерден сатып кетет. Анан дагы бир оштон бирөө бар эле өтүп кетти. Менин үйүмдө 3000ден ашык китеп бар. Мен бир күнү келип сизден бир машина менен келип жүктөп кетем деген киши бар болчу. Дүйнөдө эң чоң китеп Куран китеби. Китептин баасы 1,5 миллион еврого бааланууда. Кыргызстандыктар да китепти сүйгөн мамлекеттердин арасына кирет. Өзгөчө улуу муундун өкүлдөрү китептин баасын, баркын жакшы түшүнөт. Андыктан жаштарды китепти сүйүүгө үндөшүбүз керек. Жомок китеп алабыз, санжарлардан алабыз, энциклопедия алабыз, кыргыз тарыхы боюнча алабыз. Кыргыздын залкар акыны Алыкул Осмонов кезегинде ондогон китептерди жазып, өзүнүн ырларын кыргыз элине сунган экен. Азыркы кийинки муун Алыкул Осмоновду жакшы биле бербейт. Керек болсо дүйнөгө дүңгүрөгөн жазуучу, кыргыздын атын алыс жууга тааныткан Чыңгыз Айтматов дагы ким экендигин билбеген жаштар арабыздан четтен чыгат. Андыктан үйдө ата энелер өздөрү китеп окушса, өздөрү эле окуп койбой, ошол китеп окууну балдарына үйрөтсө, балдарын китеп окууга чакырса деген жакшы тилекти айталы. Атакан Кожоголов, Тимур Кожомжаров, Бектур Артелов, Коомдук канал, Замана студиясы.